Орусия Херсондон чегинди, облустта Украинанын желеги илинүүдө. Самаркандда түрк мамлекеттердин лидерлеринин саммити өттү. Германия Украинага 1 миллиард евро берет. Орусия АКШнын 200 жаранына санкция киргизди, арасында Байдендин туугандары да бар. Иранда белгилүү актриса жоолуксуз сүрөтүн жарыялады. Армиядан ажал тапкан дагы бир жоокер жерге берилди. Актан Арым Кубаттын «Эсимде» тасмасы Азия Оскарында сыйлыкка татыды. Ушул жана башка дүйнөдөгү жана Кыргызстандагы маанилүү кабарларды мен, Нурайда Жекшенова, айтып берем. Саламатсызбы! 11-ноябрда украин аскерлери Орусия чегингенден кийин Херсон облусуна киришти. Херсон март айынан тарта оккупацияда болгон. Кубанычы койнуна батпаган украиналыктар борбордук аянтта жеңиш ураандарын айтып, ырдап, бийлеп, кол чабышты. Херсондун борбордук аянтында украин желеги көтөрүлүп, тургундар Украинанын шаардагы Орусиянын плакаттарын алып салышты. Владимир Зеленский болсо бул күнү тарыхый деп атап, өлкөнүн түштүгүн кайтардык деди. Кремлдин басма сөз катчысы Дмитрий Песков Херсондон орус аскерлерин чыгаруу боюнча комментарий берүүдөн карманса дагы, Орусия Херсонду аннексиялаганына эч качан өкүнбөстүгүн, ал Орусиянын субъектиси экенин, ал жерде эч кандай өзгөрүү жоктугун жана болушу да мүмкүн эместигин айткан. Буга чейин 11-ноябрдын таңында Орусиянын коргоо министрлиги Херсондо орус аскерлерин Днепр дарыясынын сол жээгине өткөрүү аяктаганын, оң жээкте бир дагы аскер техникасы жана курал жарак калбагандыгын жарыялаган. Кетип жатып орус армиясы Херсондогу Днепр дарыясындагы сол жээк менен оң жээкти байланыштырган Антонов көпүрөсүнүн жардырып кеткен деген видео тараган. «Комсомольская правданын» согуштук кабарчысы Александр Коц жараксыз абалга келген көпүрөнү жеринен көрсөткөн. Москва бул боюнча үн каткан эмес. Ал арада орус аскерлери чегинип жаткан учурда 10-ноябрдын кечинде украин президенти Владимир Зеленский Украинанын түштүгүндөгү 41 калктуу конуш бошотулганын билдирди. Сьогодні маємо хороші новини з півдня. Кількість українських прапорів, які повертаються на своє законне місце в рамках триваючої оборонної операції, вже десятки. 41 населений пункт звільнено. Ага чейин 9-ноябрда Орусиянын коргоо министри Сергей Шойгу Украинадагы биргелешкен күчтөрдүн тобунун командири Сергей Суровикиндин отчетунан кийин Херсон облусунан орус армиясын чыгарып кетүү боюнча буйрук чыгарган. Орус бийлиги мындай чечимин Украинанын каршы чабуулунун алдында орус аскерлеринин өмүрүн сактап калуу үчүн кабыл алынганы менен түшүндүргөн. Украина Орусиянын мындай кадамына ишенбөөчүлүк менен реакция кылды. Алардын айтымында, бул украин күчтөрүнүн өлүм тузагына тартуу планы болушу ыктымал. Түрк мамлекеттер уюмунун 9-саммити биринчи жолу Өзбекстанда өттү. Бул Орусия кирбеген региондогу жалгыз уюм. Самаркандда өткөн саммитте өзбек президенти Шавкат Мирзиёев экономикалык кызматташууну арттыруу керектигин айтуудан сырткары, дүйнөнүн булуң бурчунда болуп жаткан жаңжалдар түрк мамлекеттерине да коопсуздук жаратууда деп, бирге болууну эскертти. Президент Садыр Жапаров аймактык коопсуздук маселесин көтөрүп, кандай гана көйгөй болбосун, Кыргызстан тынчтык жана дипломатия жолу менен чечүү керек деген позицияны карманаарын айтты. Ал эми казак президенти Касым Жомарт Токаев бардык көз карандысыз өлкөлөрдүн аймактык бүтүндүгүн чечкиндүү колдой турганын билдирди. Түрк цивилизациясынын жаңы доору, чогуу чаран өнүгүүгө жана гүлдөп өсүүгө биргелешкен кадам уран астында уюмга мүчө мамлекеттер бир катар документтерди кабыл алды. Кыргызстан, Азербайжан, Казакстан, Түркия жана Өзбекстандын президенттери кол койгон 8 протокол, чечим жана келишим ортодогу соода саттык менен жүк ташууну жакшыртуу, бажы текшерүүлөрүн азайтуу, санарип системалары жана уюштуруу жаатында кызматташуу максатын көздөйт. Саммит ошондой эле Түрк инвестициялык фондун жакынкы айларда ишке киргизүүгө жол ачат. Уюмдун биринчи 5 жылдыкка иш аракетинин стратегиялык планы кабыл алынды. Андан сырткары залкар кыргыз жазуучусу Чыңгыз Айтматовго көзү өткөндөн кийин Алишер Наваи атындагы сыйлык ыйгарылды. Сыйлыкты Мирзиёев Жапаровго тапшырды. Саммитте лидерлер аталган уюмдун жаңы башкы катчысы кызматына Кыргызстандын Түркиядагы элчиси болуп иштеп келген Кубанычбек Өмүралиевди дайындашты. Аталган уюм адегенде 1999-жылы Түрк кеңеши болуп түзүлгөн. Түркмөнстан жана Венгрия байкоочу макамына ээ. Түрк кеңеши өткөн 2021-жылы ноябрда Стамбулда болгон саммиттен кийин Түрк мамлекеттер уюму деп аталып калды. Германия 2023-жылдын бюджетинен Украинаны колдоо үчүн кошумча 1 миллиард евро бөлөт. Каражаттар Орусиянын кибер чабуулдарынан коргонууга жана согуш кылмыштарына байланыштуу далилдерди чогултууга жумшалат. Каржылоонун бир бөлүгү адам укуктарынын бузулушу жана согуш кылмыштары боюнча далилдерди жазган адистердин топторуна, анын ичинде Украинанын мурдагы оккупацияланган аймактарынан орус аскерлери чыгарылгандан кийин да которулат. Кошумча каражаттар аймактагы жарандык коомду колдоого, анын ичинде Беларусь, Орусия жана Украинадагы журналисттерди коргоого жумшалат. Германия Украинанын АКШ менен Канададан кийинки үчүнчү эң чоң аскерий донору болуп эсептелет. Буга чейин Вашингтон Киевке 625 миллион долларлык жаңы аскерий жардам берген. 11-ноябрда Орусиянын тышкы иштер министрлиги АКШнын 200 жаранына жеке санкция киргизди. Кеп америкалык бийлик органдарынын өкүлдөрү, мыйзам чыгаруучулар, алардын жакын туугандары, аскердик өнөр жай комплексинин, компаниялардын жана ишканалардын жетекчилери, эксперттер жөнүндө болуп жатат. Тизмеге АКШнын президенти Джо Байдендин жакындары, эжеси Валери Байден, бир туугандар Джеймс жана Фрэнсис Байдендер, ошондой эле тизмеге Ак үйдүн басма сөз катчысы Карин Жан Пьер да кирди. Мындан сырткары АКШ Конгрессинин Өкүлдөр палатасынын спикери Нэнси Пелосинин күйөөсү Пол Пелосиге да Орусияга кирүүгө тыюу салынды. Тизмеде Украинадагы согуштун жүрүшүнүн жана орус командачылыгындагы жагдайды баяндап турган АКШдагы согушту изилдөө институтунун эксперттери да бар. Орус тышкы иштер министрлиги бул кадамдар Байдендин администрациясына жооп катары киргизилгенин белгилеген. Орусия Украинага басып киргенден бери АКШ Орусияга жана орус агрессиясын колдогондорго карата санкцияларды киргизип келет. Сентябрдын соңунда санкциялык тизмеге жүздөгөн адам кирген. Белгилүү ирандык актриса Таране Алидусти Ирандагы аялдар үчүн милдеттүү болгон жоолугун чечкен сүрөтүн социалдык тармактарга жарыялады. Ал өлкөдө болуп жаткан нааразычылык акцияларга тилектештик билдирип, сүрөтүнүн алдына «Аял, жашоо, эркиндик» деп жазган. Алидусти Ирандагы эң белгилүү актриса. Ал режиссер Асгар Фархадинин Оскар сыйлыгына татыган «Коммивояжер» тасмасында башкы ролду аткарган. Ага чейин ал Инстаграмда кандай болсо да өз мекенинде калаарын айтып, ишин токтотуп, анын ордуна нааразычылык акциясында каза болгондордун же камакка алынгандардын үй бүлөлөрүнө колдоо көрсөтүүнү пландап жатканын айткан. Алидусти Иранда аялдардын укуктарын жана деги эле адам укуктарын активдүү жактоочусу катары белгилүү. Бул эле эмес, Алидустиден кийин ирандык дагы эки актриса жоолуксуз сүрөттөрүн жарыялады. 13-сентябрда Тегеранда адеп ахлак полициясы көчөдө хиджабсыз жүргөн деген негизде 22 жаштагы студент кыз Махса Аминини кармап кетип, бир нече күндөн кийин ал абакта каза болуп калган. Полиция ал жүрөгү кармап каза болду десе, күбөлөр полиция аны катуу сабаганын айтышкан. Ошондон тартып нааразычылык акциялар Ирандын кеминде 80 шаарында тутанып, полиция менен кагылышуулар катталган. Митингдер башталгандан бери укук коргоочулардын эсептөөсүндө кеминде 270 адам өлтүрүлгөн, он миңдеген жаран абакта. 9-ноябрда Айдаркен шаарындагы аскер бөлүктө чек ара кызматынын аскери Айжигит Таалайбек уулу каза болду. Расмий маалыматка ылайык, жоокер эртең менен саат 6га 15 мүнөт калганда дене табы көтөрүлгөнүн жана тамагы ооруганын айтып, медициналык пунктка кайрылган. Саат 3тө жоокердин ашказанынан кан кетип, абалы кескин начарлаган. Ага дароо тез жардам бригадасы чакырылып, алар келген маалда аскер кызматкеринин каза болгонун аныкташкан. Маркумдун ата энеси жана бир туугандары Айжигиттин ден соолугуна байланыштуу каза болду дегенге ишенишпейт. Аскердин жакындары маркумдун денесинде көк ала тактар бар болгондуктан, ал кыйноого алынган деп эсептешет. Уулунун набыт болгонуна ишене албай кайгы жуткан атасы журналисттерге баласынын денесинде соо жер жок экендигин, башы шишип, боору эзилгендей белгилер бар экендигин айткан. Моргко кирдим өзүм. Балам уже тааныбайсың да, башы көзү уже эмне болгон. Мына жерге келгенде билинди да, ишигендеричи, көгөргөндөр. Анан. Кыйла жерде турдук, сүрөткө тарттым баардыгын, чечиндиргенден кийин полный тартып алдым да. «Силер буну, — дедим, — башын жанчып таштапсыңар», — десем, «Жок, аке, — дейт, — бул күн айланып, башы айланып жыгылды», — дейт. Анан «Кусту», — деди да, санчастка келип «Кан кусту», — деди. Бирөөсү айтат, ар кимиси ар кыл сөз айтат, эми түшүнбөй калдым. Баягы боору эзилип кеткен экен да, боору кошо чыгып кетиптир кусканда. Баланын бир таза жери көрүнбөйт да, карайып кеткен да уже чи. Башка көбүрөөк тээп койгонбу, эмне менен урганын точно билбейбиз, айтпай коюшту. Ош облусундагы Таш Арык айылынын тургуну Айжигит Таалайбек уулу аскерге күзгү чакырылыш менен бир ай мурда кеткен. Маркум болгону 18 жашта болгон. Таалайбек уулунун сөөгүнө медициналык экспертиза жүргүзүлүп, өлүмүнүн себептерин аныктоо үчүн иликтөө иштери жүрүүдө. Аскерден ажал тапкан жоокерлердин өлүмүнө кимдир бирөө жооп береби деген суроо ачык бойдон турат. Анткени жыл башынан бери коомчулукка бештен ашуун аскердин өлүмү ачыкталган. Коргоо министрлиги менен Өзгөчө кырдаалдар министрлиги жоокерлер өзүн өзү атып алды, өз жанын кыйды деген себепти айтышкан. Буга чейин өмүрү кыйылган жаш уландардын жакындары ишенбей, акыйкат таппай келишет. 11-ноябрда Төлөмүш Океев атындагы Кыргызфильм киностудиясында режиссер Актан Кубаттын «Эсимде» тасмасы Азия Оскар кинофестивалында калыстар тобунун башкы байгесин жеңди. Бул тасмада эс тутумунан ажыраган карыянын бөтөн жерде 23 жыл жашап, мекенине кайтып келгени баяндалат. Эсин жоготуп, бизди да тааныбай атат. Да, бул сиз, жаныңардагы апам Умсунай. Чын апам эмнеге биздикине келбей калды? Атама келип учурашпасаңыз, жакшы болмок. Кантип барам? Кайсы бетим менен? Ал тиги келесоо күйөөсүнө кетип калса, элге журтка өзүң эле шерменде болосуң. Карайын, каргыш алгырлар, мен силерге азыр итти айдактаймын азыр. Кубат сырга жок, эч жерден таппадым. Атам да жок. Ата, элге уят болобуз, элге уят болобуз. Сыйлык тапшыруу аземи Австралиянын Голд Кост шаарында өттү. Аталган тасма сынакка «Мыкты фильм», «Мыкты сценарий» жана «Мыкты роль жаратуучу» номинациялары боюнча катышкан. Азия Оскар сыйлыгы 2007-жылы түзүлүп, эл аралык сыйлыктардын арасында жылдан жылга кадыр баркы өсүүдө. Актан Арым Кубаттын «Эсимде» тасмасынын бет ачары 17-ноябрда өтүп, 18-ноябрдан тарта Бишкек шаарынын кинотеатрларында көрсөтүлө баштады. Бул аптадагы орунттуу окуялар ушулар болду. Кайрадан көрүшкөнчө.